Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Талас областынын тургундары, Талас областы, Манас району, Покровкада Энкен аттуу бильярдный клуб ачылып атат буюрса. Бул бильярдный клуб Кировкада бар болчу, эки филиал. Буюрса, үчүнчү филиалы бизге келди, туугандар. Бул жер мекен жайы болсо Покровкадагы центр, билесиздер. Центрдагы Назар акенин соода борбору, бул ушунун эле жанында, туугандар. Бул жерде кафе болчу мурда, түп түз киргенде. Азыр ушул бильярдный клуб ачылып атыптыр. Ушул жигит ачып атат, жанында турган. Эми оңой эле таап келесиздер бул жерди. Бул жерди барыңыздар, билесиздер. Эми ичине кирип көрсөтөйүк шарттарын. Иштөө убактылары 24 саат иштейт экен. Бул эми бильярдный клубка ошол Кировка барышчу экен биздикилер. Анан буюрса, эми өзүбүзгө келиптир. Ичине киребиз, туугандар. Түп түз эле кирип келсеңиздер болот бул жака жолдон. Бисмилля деп киргенде, туугандар, мына ичи аябай кенен, салкын. Беш стол бар экен азыркы учурда. Элдер келип ойношуп атат. Бул жерде мына светтери да бар экен ар биринде. Суу ичем десеңиздер, суусундук ушул жерде. Столдорду аябай, абалдары аябай жакшы экен, көрүп тургандай. Анан ар бир столго ошо баалары 180 сомдон экен саатына. Ушул Манас районунун тургундары ушул жерге келип, кээс алып ойноп кетсеңиздер болот. 24 саат иштейт экен. Каалаган учурда келе берсеңиздер болот. Мына бул жигиттер, ой, аны сразу киргизди прямой эфирге. Жакшы, жакшы. Биякты бир көрчү дагы. Мына, туугандар, көрүп атканыңыздардай, өтө сонун, ичи салкын, жазалалар да жакшы экен. Буюрса, ушул жака келиңиздер, туугандар. Мына, туугандар, көрдүңүздөр, ушул жака келиңиздер. Центрдагы Назар акенин соода борборунун жанында. Бул жерде уюлдук телефондор. Центрда, Покровкада.